Жер тийбейт. Канча болду ака бул? Бул нараң карап коюңуз, малкан. Бияка тийбейт, нараң карасын. Айда, болду, кеттиң. Кеттиң. Канча кетти? 685 ке сатылып турду. Ассаламу алейкум, жалпы Ылдам Кабар каналынын катталуучулары жалпы мекендештер. Кандайсыздар? Тугандар, бүгүн биз Ош Чапалак унаа базарына келдик. Мына ушул чыгарылышта сиздер сүйгөн япошка унаалары боюнча маалымат беребиз, тугандар. Андыктан лайктан басып, жакшы мынай менен көрүп турабыз. Япошканы сүйүүчүлөр, за япошки дегендер давайте колдойбуз. Мына бул жерде Honda Step, тугандар. Мына Step'тен баштайын. 2002 жыл чыгарган 2 объем экен. Баасы азыр кагазда жазылган. Бир катардан айландырып анан көрсөтөйүн. Өткөнкү базар түшө эмес экен, бүгүн келди дейт. Эсик. Салондор жаап коюп турабыз, ачты элчи. Баасы тугандар $12,000. Мына ушундай абалы. Телефон номерлары 0554 33 40 02. Так. Inspire кимден экен? Канча пулу? $10,000, Жыл канча? 3 объем? 3 объем экен, тугандар, 2003 экен, $10,000 экен. Полный тонировкасы коюп разрешение болсо керек. Мына бул 2 капталына. Алдын эми битке үй деп койдум. Inspire тугандар, 3 объем, жакшы машина. Тартыштары дагы, дискалары дагы титан экен, мындай кара түстөгү. Телефон номерларды айтасың? Көрүнбөйт го? Мына жерде экен, 0550 менен тугандар. 17 10 17 чала бересиздер. Эмне деп расписка жазам? Жакшы. Улантабыз тугандар. Мынадан эле келтирип туруңуздар болду. Honda Fit дейм тугандар. Step тугандар. 11700. Бул жагы 13500. Мына 3 стептен кайсы жакты тугандар? Айтыңчы, 2003 2 экен бул объему. Бул 2003 2 экен бул деле. Өткөн базардагы көрсөткөм. Баасына чала берсе, номерлары 0558 40 0506 2 тең чала берсе тугандар. Мына номери башкараак го дейм. 0773 0010 29. Шу номерлар. Чаласыздар. Honda Step. Армения тугандар, бул Honda Fit Армения номерундагы. Ушундай көп экен. 2004 2005. 2004 2005 тугандар. Канча ака? Сиз тартпайбы, машинаны? Машина Сатылабы? сатылды. Канча кетти? 780 миңге. 780 миңге кеттир. Жылы канча эле 2005 бе? 2007. Бампер 2005 экен, бро. Алдыңкы. 2007 экен тугандар. Фит канча экен фит? Кулу. Çok. 2005 eкен, 160 km пробег болған. Катализатор бар ба? Білесің бе? Мына номерлар Smart дейт. 999 менен 49 19 29. 900 миң екен. 900 миң тугандар. Неге? Мына. Мониторлор да бар турбайбы? Жаңы мониторлор. Айландырып көрсөтөйүн. Мына ушундай. 900 деди мына. $11,000. $1,000. Абхазия тугандар. Мына бул фиттер бүгүн базарга өтө көп түшкөн чындыгында. Мына бул фит жабык экен. 2007-15 экен тугандар. Состояние жакшы дейт. 2007-15 фит.
бересиздер, байланышасыздар. Ушундай fit тугандар, fit. Toyota Corolla. Satıldı. Акчасы канча? 630 а? 630 екен. 2003 1.6 Corolla 0554 96 56 90. 630 а? 630 екен. Механика? Механика 1.6 2003. 2003 жакшы. Кайерде жүргөн машина бул? Карагулда. Карагулда. Болду. Карагулдада жүргөн машина экен. Тугандар чала бересиздер, байланыша бересиздер. Косметика иши сыртында жок экен. Салондорда жакшы. Таза минген машина экен. Так, фиттер тугандар. Мына жерде фит катарынан ал жактан баштап көрдүңүздөр. Мына жерде 2 фит турат. Анан мына аккордту бир көрсөтөйүн тугандар. Аккорд 2 объем окшойт мына. Жазбак 2 экен артында. Кагазда бирок керектелери 2 экен кагазда деле. Кагазда деле 2. 0552 екен тугандар телефон номерлары. 525 777. Бул аккордтун акчасы канча? Ассаламу алейкум. Кандай акчасы канча? Кажа элебиз. Сыйылда турат. Айтпадыбы? Сервуда турат дейт. Кызык койдон калды. Так, Honda Fit тугандар. Crown бүгүн базарларга көп түштү. Мына бул 680 миңге окшойт. Акбаз номерунда 2003-15, телефон номерлары 0552 656 666. Аркысы болсо 2006 13 болгонуна байланыштуу бул тугандар. Кымбатыраак машина өзү таза эшиктерин ачылгандан эле билесиздер. Дагы ушул номерге чала бересиздер. Стопторда мына ушундай прозрачный рестайлинг стопторда. Машина көрдүңүздөр, Армения номерунда. Армения эшиктери дагы мына ачылгандан эле тугандар аз минген билсеңиздер болот. Такалып. Акчасы канча экен? 760 миң. Наркыңыз 600 канча эле? 680 миң, балдар. 680 миң наркы. Бул 760 миң сом. Fit. Honda Fit. Çok YouTube. Bu жерде дагы 2003 1.5 Fit туратлар машина ак. Fit көп экен. Чабуу окшойт, Кодордун экен. Чабуу экен тооларыбыз. Мыяка өтүш керек да. Краунду тартыш керек. Toyota Crown'lar tuganlar. Bu qancha bo'ldi ekan? Inspire dagı bir. Alphard. Assalomu alaykum. Qancha ekan aka puli? 17 ming dollar. Qirg'iz nomeri? Qirg'iz nomeri. Yaxshi. 17 ming dollar. 2007 ekan tuganlar. Qiymallatishning ko'lami 3. Telefon nomerlarini жазып алсаңыздар болады туганlar. 0552 0555 ekan. 0555 Gördünüzler. Alphard tuğalar. Mına uşulunlarındağı köpçülük öte suyup net. Taza yapoşka öte sonuna. Jet orundu ya. Jet orundu Alphard tuğalar. Sırtında emin sizlere kança görünmüşüm mümkün. Kosmetika işi yok. Maşına жақсы. Kraskalardağı jayıldı. Öte sonu. Toyota Crown. Toyota Crown ақшасы қанша екен мынау Crown? Crown'ның 2006-35 екен. Телефон номерлары 79 менен 91 77-ге чала берет екенсіздер. Toyota Crown Atlet екен бұл. Atlet. Ақшасы қанша екен аға? 13 жарым, 13 жарым миң доллар тугандар.
Бұл жаққа дағы өтейлі туғандар. Бұл жерде дағы Кроундар тұрған Lexus'lar дағы бар екен. Анан мынау жерде CR-V, Odyssey туғандар, газ бензин деген Камрюха. Мынау легхан тартып қой Lexus. 2006 жылы шығарған газ бензин екен. 3.5 туғандар, 350. Ақшасы қанша ака? Қанша? $15.000 туғандар. 0558 922 722. Қандай ке машина? Ішлеу? Машина жақшы екен туғандар. Салондарда. Кожный салон. Так. Люк жоқ. Протекторлар жақшы жайында. Байланыс өрестер туғандар. Басын тұңыздар. Камри туғандар 2003. Ассалаумалейкум ака. Қанша сұродасыз Камриге? $10.000. 0750 775 08 22 64 0507 50 83 83 2003 жыл шығарған 2.4 объемды. Шындай. Камри ұнасы. Көрдіңіз бұл. Пробег қанша? Так. Ака, пробег қанша бұл? Мынаны 1 миллион 15 мың сомға бермей қойды. Ақшасын қаншада достар? 13.500 да? $13.500. $13.500 үшін. Сомға тұрғандар 1 миллион 15-ке бермей қойды, 15 мыңға. 220 менен 25 79 86. Машина жақшы. Индом 2002 мамлар. Мамлар 3 объем екен. Сала өрісті. Ақшасы қанша екен? 9,5 ма? $9,500. $9,500. Индом туғандар.